Assalamu alaikum, hurmatlı telegörüşçüler. Nazarınızda kutlu oraza telebörüsü. Kuday bürüse biz sizlerimizin bir saat boyu tüzefirde sizlerden gelgen sorularga cevap berüge hareket kılavuz. Oroza ayı 12 aydın sultanı oroza ayı hadis Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem kutlu hadisinde aytkanday berekenin, ırayımdın, jakşılıktın ayı. Sizlerge Ramazan ayı geldi. Berekeli Ramazan ayı geldi. Sizler özünürdün kim ekenin yerde Kuday Taala'ga körsötkülü. Kuday Taala, jaratkan Allah Taala pendesinin kılgan jakşı amaldarı menen periştelerge sıymıktanıp aytat. Şonduktan bul ayda köp istiğfar tilep dua kılıp Kuday Taala'ga jalbara turgan gün деп айткан. Ramazan ayı bol Kur'an'dın ayı. Ramazan ayı bol keçirimdülüktün ayı. Ramazan ayı bol merimdülüktün ayı. Ramazan ayı bol tuğan ruhtu, hake ükünü, kedeyken bağıldı, kulu kumuşunun bağırın, ak dostorkunu çoğultup, ıntımakta uşun tip mayrandai turgan ayı. Gelinizdir, Ramazan ayı uşul bizge verilgen çoğun bir mümkünçülük. Ramazan ayı ökümüzge berilgen bir çoğun şans деп айтсак болот. Bu dünya sınavlardan cindiz eken. Oşol sınav dünyada kimde kim oşol öz uçurunda öz bayağı şanslı koldan çıkarvay, momentli koldan çıkarvay, mümkünçülüktü koldan çıkarvay. Paydalanıp kalan adamlarına iyilikke, jakşılıkka jetişip kalat eken. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bir yolu sahabalar menen oturup kıyamet günü ümmetimden uşunda bir top bulut. 70 bin adam esep kitepsiz bir işe giret de vaytta. Uşunda ukka aşa degen sahaba turak alıp, o Allah'tın elçisi, uşuların arasında men de var mı mı? Mağa bir dua kılvaysız mı? Men de uşulardan bulayınçı dep. Ukka aşa degen sahaba turak aldı. Uşunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sen uşulardan birisin de vaytta. Anı görgen ikinci sahaba turak alıp, o Allah'tın elçisi, mağa dağı dua kılınız için, men dağı uşulardan bolayınçı dep aittile. Peygamberimiz, sabakaka ukkaşa, senden aldın ukkaşa ozup ketti. Ukkaşa momentti, şanstı, mümkünçülüktü paydalanıp kaldı деп айтқан жер бар. Uşul sınarında bu dünya bir çoğun mümkünçülük eken. Uşul mümkünçülüktü, uşul şanstı koldan çıkarvay, uşul Ramazan ayındağı bir mümkünçülüktü koldan çıkarvay paydalanıp kalışıbız gerek. Ramazan ayı çok mümkünçülük. Bugünkü günümüz çok mümkünçülük. Bugün tirüsüz mü, canınız çıkalık mı? Bu çok mümkünçülük. Kıyamat kayı mollek mi? Bu çok mümkünçülük. Oşanduktan Ramazan ayında uşul mümkünçülüktördü koldan çıkarvaylık. Bayağı dünyaya tanımal Bill Gates degen bayağı çok biznesmen dünyadaki en aldıngı baylardan biri var. Oşol adam tüz efirde jurnalist menen süyleşi oturup, jurnalist andan sonra aytta, siz kantip uşunday baylıka jettiniz, kantip uşunday bay adam, dünyadaki en bay adamların katarına koşuldunuz dese, sana hazır uşul tapta kança tıyın tıpır gerek, sana kança akça gerek, caz dedi. Kança aysan, kança cazsan, sana men uşul tıyın tıpır da verem dedi. Yok, siz benim sorumluluğumda turamayız düşünüp kaldığınızı söyledi. Men sizin tıyınınıza muhtaç emes miyim? Men sizge sorumluluk tüz verip jatam. Siz kantip uşunday bay adamlardan katarına koşulup kaldınız. Dese, yok, sen sana kança tıyın gerek, sana kança akça gerek, caz men sana aytkan summanı verem dedi. Jurnalist uşunda bayağı özü ıngaysız alalda kalıp, men sizden bu nesenin talap kılgan jok muun? Elge, jurtka, oşol sizden kantip bay bolup, kantip iyilik jaratkanınız kızık bolup atat, oşonu men sorabım gelip atat degende, oşonu da aytkan eken. Men saga hazır bir mümkünçülük berdim. Eger de kança summanı jazsa,
Мен сага ошол сумманы азыр бермекмин. Мен ушундай бир мүмкүнчүлүктөрдү, ушундай шанстарды колдон чыгарбагандык үчүн мен эң бай адам болдум деп айткан экен. Кодумуш сыңарындай бул жашоо чоң мүмкүнчүлүк. Өмүрүбүз чоң мүмкүнчүлүк. Бүгүнкү орозо чоң мүмкүнчүлүк. Адам өтөт экен. Адам бул адамдын өмүрү кыска экен. 50 жыл, 60 жыл, 40 жыл, 30 жыл Aşbaştaki çeyin, gözüm aşbaştep gözüm aşbaşınca çeyin adam ötüp kete öğret eken. Birok adamdın artında jakşı kılgan işleri, sözleri, bir izleri kalat eken de adamdın, adam unutulat eken, tez ele unutulat eken, birok artında kaltırıp ketken ilimi, bilimi kaltır, unutulat eken. Siz menen biz kanday bir artıvızda iz kaltırdık. Ramazan ayın жакшы ушул мүмкүнчүлүктү пайдаланып жатабызбы деген суроону берим келет. Айтайын дегеним. Ороза айы бир чоң мүмкүнчүлүк. Келгиле, Рамазан айы кечиримдүүлүктүн айы. Бири-бирибизден кечирим сурап, ак досторконго жыйылып, баякы ичибиздеги сезимдерди билдирип, жакшы көрөрүбүздү айтып, жакындарыбыздан баштайлык. Мен айтпайм алыстан деп, жакындарыбыздан баштайлык. Оолу жакыныбыз, атаңыздан, апаңыздан bir tuğandarınızdan, eke yüküğünüzden, jakındarınızdan baştanız. Ramazan ayında uşul mümkünçülük kolga girip durgan uçurda keçirip koyunuz şu apa, tatıktu balikim, uğul bol alvadım, tatıktu kızmat kıl alvadım. Ağam, keçirip koyunuz, tatıktu ini bol alvadım, minim, keçirip koyucu tatıktu ağa bol alvadım. De beri yüzden geçirim süray durgan bir mümkünçülük. Gelinizdir, uşul Ramazan ayında cüröktördü tazalap, kek деген нерсени чыгарып, баягы жаман нерсенин баарын таштап, жашына кай бир татына кай ак барак менен баштайлык демекчимин. Кечиришип жашайлык, кечиришип жашаганга эмне жетсин? Кек сактап, кайгырып, капа болуп, бири-бирине өчөшүп, өч алып жашаганга бул өмүр кыска экен, бул өмүр ага татыктуу эмес экен. Бул өмүр кечиришип жашаганга, бул өмүр бири-бирибизге жакшы сөзүбүздү арнап жашаганга, жакшылыгыбызды ашырып, жаманыбызды жашырып жашаганга татыктуу кыска өмүр экен. Келиңиздер ушул кыска өмүрдү колдон чыгарбай, бүгүнкү Рамазанды колдон чыгарбай, ушул мүмкүнчүлүктү пайдаланып, бир туугандардан, балдардан, акелерден, үкөлөрдөн, жакындарыңдан кечирим сура. Кел бүгүн балаңдан улуу башыңды кичүү кылып балаңдан кечирим сура. Бооруңа кыс, кызыңды бооруңа кысып, чачынан сылап, чекесинен өөп, анан кетейин кызым, мени кечир, татыктуу ата албадым. Деп бири-бирибизге сезимди билдирип жашайлык демекчимин. Ороза айы бул ушундай бир ай болушу керек, бири-бирибизге кечиришип, жакшы сөздөрүбүздү арнап, ибадат менен, Куран окуу менен, китеп окуу менен ак досторконду жайып, бүт тууган урукту чогултуп ушундай өтө турган өмүр. Бизге суроолор келип калыптыр, анан суроолордон кийин балким сөздү улайбыз. Ассаламу алейкум устаз. Аял киши тарабих намазын кантип окуйт жана кайсыл убакытта окуйт? Тарабих намазды кимдин өкүмү кандай? Тарабих намазы бул сүннө муаккада, күчөтүлгөн сүннөт деп эсептелинет. Аялдарга дагы, эркектерге дагы. Эркектер мечиттерге барып жамаат менен окушу бул күчөтүлгөн сүннөттө деп эсептелинет. Эркектер тарабих намазына мечитке барып жамаат менен топ менен окуйт. Ал эми аялдар үйдө өздөрү 20 аракет окушу ушул күчөтүлгөн сүннөт деп эсептелинет. Тарабих намазы аялга да, эркекке да айырмасы жок күчөтүлгөн сүннөт. Эркектер мечитте окулушу сунушталат, аялдар үйүндө окуганы сунушталат. Саламатсызбы? Орозодо жыныстык катнаштан кийин сөз жок, гусул алыш керекпи? Андай сөз жок. Ооз ачкандан ооз жапканга чейин аялыңыз менен үй бүлөңүз менен кадимкидей мамиле кылсаңыз боло берет. Ал сүйлөбөш, ал эч кандай орозого тиешеси жок. Алла Таала Куран Керимде ачык, айкын өкүм кылган, мурун балким тыюу салынган, а кийин Алла Таала ушул аятта ачык айкын орозодо ооз ачкандан ооз жапканга чейин үй бүлөңүз менен кадимкидей мамиле кылсаңыз боло берет. Ассалому алейкум, кандайсыз? Бул башка бир суроо келди ошойт. Устаз, намазды 10 же 15 менен кечиктирип окуса болобу? 10-15 мүнөт кечиктирип окуса болобу деп жазса керек. Намазды негизи өз убагында
okuluşu gerek. Öz okulanda, o anda okulgan namaz bul uşul sünnet bolup эсептелинет. Ал эми Рамазан айында оозду ачып, баягы бир-эки урттан тамак жеп, чайды ичип, анан кийин намазга турсаңыз боло берет. Оболу оозду ачып, баягы бир аз шаңшун кылып алган абзел. Анткени намазга туруп алып тамакты ойлобой, кичине баягы кара курсакка бир нерсе киргизип коюп, анан кийин намазыңызды окуганыңыз дурус. Ассалому алейкум устаз. Менин сиңдим эми намаз окуп жатат, үйрөнүп, китептен карап окуп турса болот. Намаздын баштапкы этабында бир күн, эки күн, үч күн китепти карап намаз окуса болот. Баарыбыз эле ушинтип намазды китептен карап окуп үйрөнгөнбүз. Ассалому алейкум. Атам намаз окуп калды. Дуа кылып коюңузчу. Алла Таала аталарыбызга ыйман берсин, ыйманда туруктуу кылсын. Адашып жүргөн аталарыбызга Кудай Таалам туура багыт берсин. Ар дайым ушундай ыйман жолунда элим, жерим, диним деп жашаганды Кудай Таалам насип кылган болсун. Суроолор болсо, суроолорду узатабыз. Бул суроого жооп бердик. Эгер суроолор жок болгон болсо, биз темабызды улайбыз. Демек, орозо бул чоң мүмкүнчүлүк. Орозонун ыйыктыгы бул ушул Куран-ы Карим менен китеп окуу менен ыйык болуп эсептелинет. Куран-ы Карим түшкөн үчүн Рамазан айы 12 айдын султаны болгон. Кадыр күнүнүн кечесинин ыйыктыгы дагы ушул Куран-ы Карим ошол мезгилде түшкөндүгү үчүн. Куран-ы Каримдеги эң биринчи аят окуу деп түшкөн. Рамазан айы Куран окуунун айы. Аалымдар, илгерки табииндер орозо келгенде баардык ишин токтотуп, Куран менен, китеп менен, өзү менен алек болчу экен. Келиңиздер Рамазан айын текке кетирбелик. Рамазан айына Куран окуу менен, китеп окуу менен, жаратканга жалваруу менен, жок дегенде, жок эле дегенде Куранды баштан аягына чейин бир жолу хатым кылып окуу менен өткөзөлүк. Анткени Рамазан айы Куран окуунун айы, Рамазан айы китеп окуунун айы. Ассалому алейкум. Түшүмө жайнамаз кетсе кандай болот? Бир күндөн узатып белек алса, бирөөдөн узатып белек алса. Мен ушул кечирип коесуздар, көп түш жоорой албайм. Анан эми жайнамазды түш көргөнүң, жакшылыкты түш көргөнүң, намаз окуганыңды түш көргөнүң бул жакшы нерсе. Кудай Таалам балким сени намазга чакырып атат, жакшылыкка чакырып атат, намазга бекем бол деп атат. Ошондуктан намазга бекем болуңуз. Ассалому алейкум устаз. Менин акем арак ичет. Токтотконун кандай жолдору бар? Биринчиден Кудай Таалага жалбарышыбыз керек. Адам бир ыйманга баштай албайт экен. Ады Кудай Таалам жүрөгүнө салбаса кыйын. Бул биринчиден. Экинчиден адам чөйрөсүн өзгөртүш керек. Чөйрөсүндө алкаш, арак ичкен, жаман достор болгон болсо, адам кантип алкаш болгонун, кантип бузулганын өзү байкабай калат. Эгер оңолом, түзөлөм десе, алкаш достордон алысташ керек. Ыймандуу адамдар менен, такво адамдар менен, Кудайдан корккон адамдар менен достош керек, ошолор менен көп сүйлөшүш керек, көп жүрүш керек. Адам досунун дининде болот деп айтат. Кыргыз досуңдун ким экенин айт, мен сенин ким экениңди айтам дейт. Ушулардын баарынын астында чоң философия жатат. Адам жанындагы чөйрөсү менен кадимкидей таасирленет, кадимкидей өзгөрөт. Ошондуктан эгер да арак таштайм деген болсоң, алкаш достордон, жаман достордон, арак ичкен достордон алыстап, ыймандуу, Кудайдан корккон, намаз окуган адамдар менен достошкон. Тажвиддин бир аз кыйналып, бирок Куран окуй берсем боло берет. Тажвидди кантип үйрөнөсүз? Ошентип кайра-кайра китеп окуп, кайра-кайра Куран окуп, анан кийин үйрөнөсүз. Ошондуктан Куран-ы Каримди окуй бериңиз, токтотпоңуз, күнү түнү Куран окуңуз. Ассалому алейкум, кандайсыз устаз? Куранды устазы жок, интернеттен үйрөнсө болобу? Негизи устаздан үйрөнгөнүбүз абзел. А бирок ошого кошумча азыр интернеттен деле окуп үйрөнсөңүз боло берет. Бирок өзүңүзчө дагы бир жумада бир, жок дегенде бир айда бир барып, бир устаз кармап, ошол устаздан окуганыңыз абзел. Анткени интернеттен кээде туура эмес түшүнүп калышыңыз дагы толук ыктымал. Бирок бул интернет дагы бир чоң мүмкүнчүлүк. Пайдалана бериш керек, окуй бериш керек, анча мынча устазга барып текшертип карап туруш керек. Ассалому алейкум. Менин кызым бийлейт, сахнага чыгып бийлесе болобу? Өзү жолук салынган. Кыздардын бийлегени дурус эмес. Сахнага чыгып, элдин көзүнө чыгып, эркектердин астына чыгып бийлегени шариятта дурус эмес. Бул арам деп эсептелинет. Кыздын турушу аврат деп эсептелинет. Ал жерде баягы авратын көрсөтүп,
ушундай деңгээлдеги кийим кийип анан чыгып бийлейт да. А жөн эле чимирилип, аяка бияка чимирилип бийлегени, демек буяктагы адамдарды, эркек адамдарды кээде дөөлүктүрүп, ошол баягы Кудай берген өзүнүн сулуулугу менен ушуну кызыктыруу, булардын бардыгы шарийатта арам деп эсептелинет. Ассалому алейкум, менин кызым бийлейт. Бул суроого жооп берди көш айта. Суроолорду болсо тез-тез сизге өзгөртүп турганга аракет кылабыз. Саламатсызбы устаз? Эгерде ден соолукка байланыштуу розо кармабаса эмне кылуу керек? Кудай таала бизге жеңилдик берген. Денибиз жеңилдин. Ооруган болсоң, орозо кармасаң ден соолукка зыян келе турган болсо, ооруун күчөй турган болсо, же оорунун айыгуусу кечиңдей турган болсо, орозо кармабаганга Кудай таалам уруксат берген. Качан айыкканда ошонун казасына кармап берип коесуз. Оорусаңыз орозо кармооңуз шарт эмес. Ассалому алейкум устаз. 30 күндө күндөн ар бири 10 күндө болуп дуа айтылабы? Айтылса кандай дуа, зикир айтып коесуз бу? Аллах сизден бизден ыраазы болсун. Аллах таала баарыбыздан ыраазы болсун. Рамазан айы дуанын айы, жалбарып дуалардын кабыл отурган айы. Ошондуктан эмне тилесеңиз, эмне сурасаңыз баарын сурай бериңиз. Бу башында 10 күндө мунун сураш керек, анан кийин тигин сураш керек, анан мунун сураш керек деген сөз жок. Кудай тааладан сурасаңар бейиштин чокусун сурагыла деп айткан. Эмне каалоо тилегиңиз болсо Кудайдан сураңыз. Чоң-чоң нерселерди сураңыз. Кудай таалага жалбарыңыз. Кудай таала сиздин дууларыңызды кабыл кылат. Ошондуктан эмне керек болсо, жада калса бут кийимиңдин, аяк кийимиңдин боосун дагы Кудай тааладан жалбарып сураа деп келет хадистерде. Ошондуктан эмне керек болсо баарын сурасаңыз боло берет. Ал эми сүннөттөрдө келген баягы маснун дуалар деген китептер бар, дуалар деген китептер бар. Ошол дуаларды баарын окуй берсеңиз боло берет. Ассалому алейкум. Орозомун какырык келип чыгара албай жутуп алам. Ооз ачылбайбы? Аллах ыраазы болсун. Адам оозунан өзүнүн шилекейин жутканы, какырыгын жутканы, булардын баардыгы эч орозго эч кандай зыянын тийгизбейт. Бул табигый нерсе. Адамдын тамагынан кире келип, анын бир жерге чыкпай кетип калыш ыктымал. Аллах орозону бузбайт, эч нерсе болбойт. Адам шилекейин жутканы, оозунан чыккан шилекейди баягы сиз айтып аткандай какырык чыгып чыкпай калса анын жутуп койгону орозону бузбайт. Ассалому алейкум. Ден соолукка байланыштуу розо кармай албаймын. Кантип төлөймүн? Акча түрүндө берсе кантип берем? Адам ооруган адам эгерде жакын арада айыга турган оору болгон болсо анын казасын кармайсыз. Сиз акча берип өтөй албайсыз. Эгерде картайып калган, оорусу айыкпай турган, ал орозо өмүр бою орозго карамаганга мүмкүнчүлүк болбой турган болсо, ошол адамдар гана баягы фидиясын берет. Ал эми орозосуну айыга турган оору менен ооруган, эртеге бүрсүгүн айыгып орозосун кармай ала турган адам, алар айыккандан кийин орозосун казасын кармап берет. Ассалому алейкум устаз. Күндүзү душ кылса орозо кабыл болобу? Душ кылсаңыз боло берет. Орозо мезгилинде душ кылсаңыз боло берет, жуунсаңыз боло берет. Эң негизгиси ооз мурундан кулактан суу киргизбегенге аракет кылыш керек. Жуунсаңыз боло берет, душ алсаңыз боло берет, кусул кылсаңыз боло берет. Бирок этиятташ керек, суу ооз мурундан суу кирбеш керек. Ассалому алейкум. Менин балам 1 жашар, 9 айлык. Азыр күндө эмиземин. 3 күн орозо кармадым. 1 күн кыйналып калдым. Сутумда сүтүм да аздап кеткенин байкадым. Бүгүндөн баштап тутпадым. Күнө болбойбу? Эмчек эмизип аткан, бала эмизип аткан боюнда бар аялдар орозо кармаганга милдеттүү эмес. Кармасаң ден соолугуңа зыян келбесе, балага зыян келбесе орозо кармай берсең болот. Ал эми эгерде сүт чыкпай кала турган болсо, баланын тамагына зыян келе турган болгон болсо, анда орозо кармабай койсоңуз күнө болбойт. Ассалому алейкум. Намаз окуп баштадым. Дуа кылып коюңузчу, намазга бекем болоюн. Курандын кыргызчасын окуй берсем болобу? Кудай таалам баарыбызды намазга бекем кылган болсун. Эки жүздүү болуудан Кудай таалам сактасын. Намазды баштап, анан кайра таштап коюудан Кудай таалам сактаган болгон болсун. Курандын кыргызчасын дагы окусаңыз боло берет. Арабчасын окуганды үйрөнүңүз, кыргызчасын дагы окусаңыз боло берет. Саламатсызбы? Жакшы жолдошко туш болуу үчүн кандай дуа кылсак болот? О жараткан, мага жакшы жолдош бере көр деп дуа кылсаңыз Кудай таала иншалла сизге жакшы жолдош берет. Сиз адам, биз мындай да кээде ушул дуа десе эле биз сөзсүз биз араб тилиндеги бир дуаны айтыш керек деп түшүнөбүз да. Жок, андай эмес да. Сиз өзүңүздүн
Düşüngen diliniz menen, jüreğinizde, jüreğinizdin tüpküründe yem ne bolsa şunun barın suraşıbız kerek. Ova, kebir dualar var, sünnet dualar var. Birok en negizgisi adam özü düşünü bilip, Kuday Taala sizin jüreğinizde yem ne var eken bilet. O, jaratkan dep, jaratkanga jalvarıp, özünüz yem ne tileseniz, jakşı joldoş tileseniz, şu joldoştu surağan, özünüz düşüngen dilimine surasanız, Kuday Taala şu nesillerde kabul kılat. Саламатсыз бы? Түшүмдө Чубакали Жалиловду көрүпмүн. Алла Таала устазыбыздын жаткан жерин бейиштин бакчаларына айланган болсун. Жакшы адамдарды түш көрүү бул жакшы нерсе. Балким Чубакажы окшоп намаз окуп, ибадат кылып, элди жакшылыкка чакырып, жамандыктан тыйып бир жакшы адам бол деген бир чакырып болушу мүмкүн. Кудай Таала устазыбызды ошо Рамазан айындагы да күнөлөрүн кечирип, жакшылыктарын көбөйтүп жаткан жерин бейишке айланткан болсун. Ассаламу алейкум. Саарлыктан кийин багымдатты окуп уктаса болобу? Багымдат убактысы киргенсе, кирсе намазыңызды окуп уктасаңыз боло берет. Эң негизгиси намазын убактысы кирген болушу шарт. Ассаламу алейкум устаз. Кофе адалбы же кандай? Кофенин кандай түрү бар? Адал түрлөрү бар. Анан кийин кээде арам азыктар аралашкан болсо, арам болуп калышы мүмкүн. Байкы негизги биз иштетип жүргөн кофелердин көпчүлүгү адал. Адал сертификаты бар барлар бар. Ошондуктан анан арам нерсе аралашкан болсо, ал арамга айланышы толук ыктымал. Ассаламу алейкум таксыр. Эч иши жүрүшпөсө 40 миң жолу истигфар айтып дуа кылса пайдасы жакшы экен. Ушул чынбы? Адам иши жүрүшпөй жатса, адам кыйналып жатса, адам стресс болсо, адам депрессия болгонушур да истигфар айтыш керек. Ооба, күнөөсүн эми биз көпчүлүк учурда кылган күнөөлөрүбүз менен жазаланабыз да. Ар бир адам күнөөкөр, кемчилиги бар. Ошондуктан кейимчир истигфар суроо бул талап, шариятыбызда талап кылынган нерсе. Миң жолу, 100 миң жолу, 200 миң жолу Кудай Таалам мени кечир, Кудай Таалам мени кечир десеңиз, Кудай Таалам күнөөлөрүңүздү кечирсе, Кудай Таалам сизди кабыл алып койсо, анда сизди эл арасында, периштелер арасында, журт арасында сизди Кудай Таалам кабыл алып коет. Алла Таалам ишиңизге ийгилик берсин. Саламатсызбы энем? Жашы 85'те. Орозо кармаса кыйналып калат. Кандай болот? Эгер да орозо 85'ке чыккан, 90'го чыккан шундай апаларыбыз бар. Алар орозо кармаса кыйналышы мүмкүн, ооруп калышы мүмкүн. Аларга фидиясын төлөнөт. Аларга күн сайын ошо кедей кембагалдардын оозун ачырып койсок, фидиясын төлөп койсок боло берет. Ассаламу алейкум. Таравих намазы окуй берсек болобу? Эртеңден баштап 3 күн өттү, эчтеке болбойбу? Таравих намазыны бүгүндөн баштап окуңуз, эртеңкиге калтырбаңыз. Бүгүнкү иште эртеңкиге калтырба дейт кыргыз. Эртеге кар жаайт дейт. Эртеге ким бар, ким жок, эч ким кепилдик бербейт. Бүгүн барсыз, эртеге жоксуз. Мына кече Марат байкебиз бар эле, бүгүн жок. Эртеге балким бүгүн биз муну сүйлөп атабыз, балким эртеге биз жокпуз. Бүрсүгүн сиз барсыз, андан кийин жоксуз. Ошондуктан бүгүнкү иште эртеңкиге калтырбаң, бүгүн таравихти баштаңыз. Эч нерсе болбойт. Ассаламу алейкум. Айтал курси Мүлк жана Ясин сүрөлөрүнүн барака жазып жаттадым эле. Ал кагаздарды сактап коюш керекпи же өрттөп койсо болобу? Сактап койсоңуз да боло берет, өрттөп койсоңуз дагы зыяны жок. Куран Керим жазылган барактарды сактап койсоңуз деле боло берет, балким тарых. Анан өрттөп коюмсаңыз ага деле зыяны жок. Ассаламу алейкум устаз. Боюмда бар, орозо кармоо парыз ба? Орозо кармоо баарыбызга парыз. Бирок боюнда бар аялдарга Кудай Таала уруксат берген оозун ачканга. Алар качанда ушу төрөгөндөн кийин мүмкүнчүлүгү болгондо орозосун кармап берет. 30 күн казасын тутуп берет. Орозо баарыбызга парыз. А боюнда бар аялдар, эгерде боюнда бар учурда ден соолугуна зыян келе турган болсо, баласына зыян келе турган болсо, аларга орозо кармоо милдеттүү эмес. Орозо бүткөндөн кийин баягы төрөп, баласын эмизип, анан мүмкүнчүлүгү болгон учурда казасын кармап берет. Саламатсызбы? Түшүмдө орунуп жүрүптүрмүн. Ал кандай белги деп ойлойсуз? Сизди Кудай Таалам балким жакшылыкка чакырып атат. Жолугуңду салын, Кудайдан корк, авыратыңды жаап, сулуу татынакай жериңди жаап деген балким чакырык. Ассаламу алейкум. Орозодо аялдардын айызы келгенде оозду ачыш керекпи? Ооба, этеккери келген учурда, үзүр келген учурда аялдар орозо кармаганга болбойт, оозун ачуу керек. Ал учурда оозун ачуу керек. Ассаламу алейкум. Орозо муздар кабыл болсун.
Akındık önür dinde kanday karalat. Akındık önür bu din yüzde şeriat ozda bar neyse. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dağı Seyyid ibn-i Sabit degen akın adam bulgun. Bırak oşul sözüne aram neseler, aram aspatlar ağırlaşmasa ağa şariyat hiç kanday tıyu salınbaydı. Aram sözler, aram işler, caman sözler, caman işler, aram aspatlar ağırlaşkan bolsa oşunda al aramga aylanat. Assalamu aleyküm ustaz. Kebir adamlar 5 vakit namazı yok, bırak oruza kırmaydı. Ökümü kanday olut. Kuday talam oruzlarım kavulgan bolsun. Namazların baştağınca kuday talam nasip kılgan bolsun. Namaz özünçe parız. Müslümanlar, namaz özünçe parız. Geliniz. Oruza kırma otasız mı? Namazga da geliniz. Akılımızga gelelik, esimizge gelelik. Esimiz barda eteğimizi cevap 5 vakit namazımızda okuyuluk. Mul, kadimki de parız. Kıl, o namaz okuyorsak günü okuruz. Oruza kırma olsak kal soğup. Bırak namaz okuyanımız için günü okur buluşuruz. Toluqtımal. Assalamu aleyküm. Oza çarga. Tamak jasap jatıp tuzun kanday körübüz. Bürödün uktum ele orozu. Adam tamaktın tuzun körüp bozdu. Tazda çaykap koşa işinese bolboyt deyit. Uşul turabı. Soruma cevap bergeniniz koyunuzca. Tamak jasap atkan uçurda eğer de oşul tamaktın tuzu kem bolup kula turgan bolsa, güyösü çır çıgara turgan, kaynatası, kaynenesi, jakındarı çır çıgara topolon kula turgan bolgan bolsa, anda oşul tuzun körüp koysa bola öret dep aytkan kebir alımdar. Eğer de anday bol bolsa, adam baykı tabiatından özü kança tuz koşuluşun bilet. Şunun neseni koşup koysanız bol öğret, ulaşkandan giyin, barikim dağımın görüp, anan az kemin koşup koysanız bol. Eğer de üyde çir bol oturgan, top olan bol oturgan, oşu tamakına inan bir jaman söz aytıla turgan bol olsa, anda kebir alındar, oşu tuzdun körgünge ruhsat berişken. Salamasız bu, girip bolup, oroza karmasa bol olup, oz açıp, çapkanda dari çip atam. Bol öğret. Eğer de ziyan vermese, kedi adam başı vurup kalat, girip olup kalat, murdu bırıktap kalat, orozuğa ziyan tiyveşi mümkün. Orozuğunuzu karmayı verseniz bulut, oğuz aşağıda, oğuz cevarda darınızı içseniz bulabilir. Assalamu aleyküm. Bir firmada tavarın sattığı viştesi, akısına akça verse, adal ve prosenti çok satat eken biz. Eşnesi yok. Eğer de al bir firmada işte anan oşunu satkandın tıyın tıpırın senin akın al uaktındın ömüründün kılgan meyniyetindin akısın berse al cede eşkanday neyse yok bol öğret. Ayız gelgen gündörde orozonun keyin tutup berip kerek bize tutpaya koysa bol o. Yok tutup beresiz. Kaçan da orozodan giyin mümkünçülük bolğunda o karızdı kazasın karma beresiz. Assalamu aleyküm ustaz. Orozdu keç açıp kayra keç yapsa bol o. Yok, oğuzdu, orozonu kıynamaş gerek, oğuzdu öz uağında açış gerek. Azan aytıldı, daro açış gerek. Anan giyin, ertirek bekitip alsanız bolu öğret. Ertirek yarım saat, bir saat aldın bekitip alsanız bolu öğret. Ha, bırak o açkanda, öz uağında açışınız gerek. Assalamu aleyküm ustaz, men oroza karmap jatam, nasfaydı taştay alba jatam. Orozuda nasfaydı çekse, oğuz açılabı, açılabı. Nasfay çekseniz, orozonuz açıladı. Nasfay çeku günü, nasfay çeku aram. Den soluğunuza ziyan, geleceğinizge ziyan, tukum kurut buluşunuz doluğu ıhtımal şunluktan nasfaydın ziyanı ayabay köp. Şariyatımızda aram derse. Taştanız, kudaydan korkunuz. Orozu taştayım deyip, jakşı niyetle kılsanız, orozu da taştap buyursuz. Assalamu aleyküm. Tünde iştep, kündüzü uqtasa buluğu. Bola öğret. Negizde kuday tağlar tündü uykuğa, kündüzünü cumuşka da bergen. Negizde uçul tayızge jetpeyd. Adam kündüzü kança uqtasa dağı şu geç. Öz uğrunda uktağanın bir iki saatdağıday bolvaydı da oşonduktan öz mezgilinde uktap öz mezgilinde jumuşkalganız abzel. Bırak şartka baylanıştu kündüzü uktap geçinde işteş gerek bolup atkan bolsa anda eş nese bolmaydı. Assalamu aleyküm. Den soluğa baylanıştu oroza kırmay albaymın. Kantip tülöymün. Akça türündü berse kantip erim. Oroza den soluğa baylanıştı. Eğer de jakınlarda ayıp kılas, bir jıldan giyin, jarım jıldan giyin ayıqa turgan bolsoñuz, anda ayıqqandan giyin ele orozonun kazasını karma beresiz. Eğer de karmaganga mümkünçülük jok, ayıqpay turgan ooru, uşunday korkunuştu bolsa, je jaşı ulgayıp kalgan, 80-90, 100'ge tüşüp kalgan bolsa, anda fidyasını tölöyt. Gündö kedey kembağaldın oozun açırıp, 60 gün kedey kembağaldın oozun açırıp. Koysanız bulut. Assalamu aleyküm ustaz. Biz 3 ay murun üylöngönbüz. Birok biri-birimizge köngülübüz jok. Köbüz sülöyüşüp üylöngönbüz. Sülöyüşüp jürgende ortağızda mamülöyübüz jakşı bolçu. Bul kanday köz
köz tiyibi. Ne güzel yaşa uşunday, yaşa turmuşa uşunday. Adam can bayağı süydüm güydüm de büyülenöt, birbirinin kemçiliğini görveyt, bilveyt. Anan üylengönden giyin bir ay, iki ay, üç ay, balkin bir yıl, iki yıl birbirine könüş, oğur bulat. Kede bulur bulmaz nesige tarınat, kede bayağı peylin görsötöt, kede ayal kılığın görsötöt degende yaşandıktan buladın bağrı çıdaş gerek. Bayağı roza güldük karmaş için anca mıçet koluna tikeneğine çıdaşın gerek de. Ayalılar dağı şu gül siyaktı. Allardı cıttaş için, şu küldü cıttaş için anca mıçet tikeneğine çıdaşın gerek. Anca mıçet kaysarlığına çıdaşın gerek. Oşun için iyi bile. Adam bu tabii ki görünür. Anca mıçet gelişmeye kalır, anca mıçet vuruş buluş, anca mıçet kazakaya vuruş, anca mıçet gelişmeye yaşonun başında oşun deyip talaş tartışıp durup bu tabii iyi görünür. Oşunluktan bu günler ötüp ketet, şaşılbay, birbirine jakşı mamile kılgıla, jakşı sezimlerde aytkıla, birbirine kemçiliginger menen jakşı görgüle. Assalamu aleykum ustaz, menin apam 70 jaşta, ıyık aylar jana kabul bolgon dualar, jana başka dini kitepterdi kündö okup bütürөт. Soğuk kanday bolot, arap tamgasını bilbegendiktен Kur'an kitep okuy albayt. Ошол kitep okusa gele boldu. Arap dilinden okuy albaysın mı? Kırgızca kitabı okuğun, Kırgız'ın tarihini okuğun, kitabı okuğun el ozot, okuğun el tozot deydi. Şunluktan, apanız kitabı okuyalsa, Kur'an'ın Kırgızcaları var. Hazır dini kitapları ayabayı göp, oruzu jönünde kitapları göp, şunların barını satıp beriniz, apanız jakşı kitapları da okusun. Ayal kişi köp jıldık kaza namazın 9 jaştan eseptep okuş gerek be, 14-15 jaştan eseptep okuş gerek be. Ayal kişi şul boyuğa jetken mezgilinden baştap namaz okuş gerek. Şul vaktarda kaza kılgan bolsa alardın kazasını oku gerek bolup kalat. Келинчеги менен кошулганда кусулду кечирек алса болобу? Негизи өз убагында баягы тез алганыбыз абзел. Жунуп адамдын жанына жунуп бар адам үйгө периштелер кирбейт деп айтылат. Ошондуктан мүмкүнчүлүк болсо тез баягы тазаланып, жуунуп, таранып алган абзел. А чарчап, кыйналып калган болсо маселе жок. Саламатсызбы? Мен 3 күн карыз болдум. Мурункусунда 12 күн карыз болдум. Эми кармасам болобу? Айыз учурунда кармаса болбойт да. Ооба, эч нерсе жок. Бул табигый көрүнүш. Ошондуктан орозоңузду кармай, эгерде үзүрүңүз бүлсө, орозоңузду кармай бериңиз. Мурункулардан калган күн кармабай күн кармабай калган күндөрдүн казасын кармап бересиз. Ассалому алейкум устаз. Мен гусул деген экенин билчү эмесмин. Бирок 6-7 жылдан бери таарат алып жүрчүмүн. Бирок гусул алган эмесмин. Билчү дагы эмесмин. Күнөө болуп эсептелеби? Билбей жүргөнмүн. Гусул деген сөз бүт денесин жууп тазалоо деген сөз да. Эми Кудай Таалам өзү кечирсин. Бундан кийин анда кылбаңыз. Гусул ооз мурунду тазалап жууп, бүт денени тазалап жууп ушул гусул деп эсептелинет. Адам баягы жыныстык мамиле кылгандан кийин же ошо урук чыккандан кийин ушинтип жуунуп тазалануу бул гусул деп эсептелинет. Аны кылбаган болсоңуз, гусулу жок адам намаз окуй албайт, гусулу жок адам Куран окуй албайт ушундай. Саламатсызбы? Орозо күнүгө тахаджуд окуса болобу? Ооба. Күндө саалтын алдын 2 аракет болсо дагы тахаджуд окуп Кудайга жалынганыбыз абзел. Ассалому алейкум устаз. Фарз намаздарда үн чыгарбай окулганда Аллаху акбар деп саждага барганда чыгарабыз де ичиңизде айтабызбы? Эгерде өзүңүз окуган болсоңуз, баарын ичиңизде окуй берсеңиз боло берет. А фарз намаздарда эгер жамаат менен болгон болсоңуз, анда отуруп тургандарда Аллаху акбар, самияллаху лиман хамида деген сөздөрдүн баардыгын доошуңуздун сыртынан айтышыңыз керек болот. Ассалому алейкум устаз. Арак саткан адамдын үйүнө ооз чарга барса болобу же шерик болуп калабызбы? Эгерде арактан башка дагы бизнеси бар, адал рыскысы бар болгон болсо, ал адамдыгы менен мамиле кылып ооз ачканы барсаңыз боло берет. Анан кийин башка эч кандай келишүүсүз жалаң арак менен жашаган адам болгон болсо, ал адамдын үйүнө барып ооз ачсаңыз болбойт. Келин болуп келгенде күйөөмдүн фамилиясына өтсө күнөөбү? Негизи ушул маселеде дагы карап көрүш керек. Баягы күйөөсүнүн фамилиясын өттүбү, өтпөдүбү, бул да айырмасы деле жок да негизи. Анан кийин аны өтпөй койсо деле боло берет. Негизи адам өзүнүн фамилиясы менен жүргөнү абзел. Анан
күйөөсүн фамилиясын өтүү шарт эмес. Балким эгерде өзгөрүп калат деген болсо, зыян да болуп калышы ыктымал. Ошондуктан бул маселени да кенен каралыш керек. Күйөөсүнүн фамилиясына өтүү шарт эмес. А эгерде сен өзүңдүн ата тегиңди жоготуп, өзгөрүп кала турган болсо, келечекте баягы айырмалар айтып турган болсо, анда жашоодо зыян тие турган болсо, анда буга тыюу салынат. Мен түшүнчө жолдошум тамдын башына чыгып алып азан айтып жатыпты, бирок жолдошум намаз окубайт. Өзүм окуйм. Кудай таала кааласа жакында күйөөңүз намаз окуп, азан айтып, экөөңүз бирге намаз окуп каласыздар деген ойдомун күйөөңүздү намаз окуганга, жакшылык кылганга чакырыңыз, үндөңүз. Намазды телефон жана наушник менен окуса болобу? Баштапкы этаптарында бир күн, эки күн, үч күн намазды наушник менен дагы, китеп менен дагы, эгерде жанында үйрөткөн адам башка адамдар болсо, алардын доошу менен дагы үйрөнсөңүздөр боло берет. Ассалому алейкум. Ооз жапканга чейин эртеле жаап алып уктай берсе болобу? Бола берет негизи. Жарым саат, бир саат, эки саат мурун деле ооз жаап алсаңыз бола берет. Зыяны жок. Бирок ушул ооз ачарга туруп бир уртам суу менен болсо дагы саарлык ичкениңиз дурус абзел. Ассалому алейкум. Фидиянын өлчөмү канча? Фидиянын өлчөмү баягы ушул бир күндө канча адам, канча сом менен адамдын курсагы тоёт да? Канча сом менен адамдын курсагы тоёт? Азыр кээ бир кафелерде мисалы үчүн бир тамак ичкениң 1,5 миң сом болуп атат да, эки жол тамак ичсең 3 миң болушу мүмкүн. Кымбат кафелерде. А орточо болгондо балким күнүнө 500 сом, 200 сом болуп айланышы мүмкүн. Продукта менен эсептегенде ушундай. Адамдын баягы орточо эрте менен кечинде ооз ачып, ооз жаба турган адамдын тамагынын орточо эсебин айтылынат. Устаз, Куран, китеп Кыргызстандан, Өзбекстандан чыгып жатыптыр. Ошонун кайсынысын алып окусак болот? Алла сизден ыраазы болсун. Куран китептердин баардыгы окшош эле. Өзбекстандан чыкканы дагы, Кыргызстандан чыккан дагы, анан араб өлкөлөрүнөн чыкканы баардыгы окшош. Бирок ошол баягы кагазы, качествосу айырмасы болушу ыктымал. Албетте, баягы араб өлкөлөрүнөн келген курандар аябай баягы сапаттуу, кагазы сапаттуу, сырты сапаттуу, ушундай кооз татынакай. А биздерде чыкканда Өзбекстандан чыккан, бизден чыккан бир аз сапаты начар болушу мүмкүн. Бирок ошо ичи ошол эле Куран, ошол эле китеп. Ассалому алейкум устаз, мен орозо кармадым. Бала эмизем, оозум ачылып кетпейби? Жок, бала эмизсеңиз оозуңуз ачылбайт. Бирок ошол орозо кармасаңыз балаңызга зыян тийбейби? Өзүңүзгө зыян тийбейби? Ошого байланыштуу. Эгерде өзүңүзгө зыян тийбесе, балаңызга зыян тийбесе, орозоңузду кармай берсеңиз боло берет. Ассалому алейкум устаз, мен жумушум боюнча көп жолу жүрөм. Аял кишинин кээде машинанын ичинде намаз окууга туура келет. Ушул туура болуп кээде мешитке окуйун десем эркектер болуп кире албай калам. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Парыз намаздар баягы унаанын ичинде отуруп окулбайт да. Парыз намаздар мүмкүн болушунча ушул мешитке кирилип окулуш керек же ушул жерге түшүлүп анан окулуш керек да. Мүмкүн болушунча. Азыр шарттар бар деп ойлойм. Мешиттер чоң, ар бир мешиттердин намазканалары бар. Ошондуктан намазды, парыз намаздарды түшүп окуш керек. Намазды машинанын ичинде окуган жарабайт. Эгерде мүмкүнчүлүк жок, самолетто болгон болсоңуз, баягы ушундай мүмкүнчүлүк болсо анда боло берет. А унаада токтотконго мүмкүнчүлүгүңүз бар, намаз окуганга мүмкүнчүлүгүңүз бар, баягы тамак аш ичкен жерде отуруп намаз окуп алсаңыз болот дегендей. Саламатсызбы? Орозодо капельница алса болобу же орозо бузулабы? Орозо алымдардын арасында укол орозону бузабы, бузбайбы? Талаштуу маселе. Кээ бир алымдар орозо бузбайт дейт, кээ бир алымдар эгерде азык болсо орозону бузат, азык болбосо орозону бузбайт дейт. Акыркы алымдар уколдун баардык түрү орозону бузбайт дейт. Алымдардын арасында талаш, тартышты жараткан маселе. Ошондуктан акыркы алымдардын сөзүнө таянсак, укол орозону бузбайт. Ассалому алейкум. Түнү үйгө периштелер келет деп айтылат го. Таң аткычча телевизорду күйгүзүп жатса кандай болот? Периштелер киреби? Телевизор деген сөз бул ал экөөбүз сүйлөшүп отурабыз деген эле сөз. Анан кийин ал баягы
siz belki malaştırıp alsanız gerek, sürat durulan üyge ödep. Adam bay kol menen çiğmelenip, tüzülüp, şunlar sürat tartılgan üyge periştiler gibi etti aytılan. Ha televizor degen söz yok. Televizor okuyoruz, maşın sülüşü oturgan anda ele nerse. Ustaz, Yasin süresini jattay alvay jatta. Moşova kitepten okusam soğuğu bulava. Bulat, elbette. Kitepte karap okusanız, sorunun soğuğunu alasız. Kur'an-ı Kerim'de tek degeninizin özü soğuk. Okuganınız özü soğuk. Ağır bir tamgasına özünce bir soğuk yazılır. Taksırı sağırlıkta içi büteylekte azan aytılıp ketse, azandan keyin çay içip oğuz baylasa bulava. Azan aytıldığı darat oturuşuz gerek. Azan aytılıp baştağında çay içkende, tamak içkende tok oturuşuz gerek. Anca mınca ötpetkinge bolvaydı. Azan aytıldığı demek uakt girdi mi? Uakt girgende tok oturuş gerek. Uakt girgenden keyin tamak içseniz çarabaya kalır. Salamatsız bu ustazım. Menin küyüm zına kılıp jürüptür. Ayıldağı ile meni baldarım körüp ele jürgen ayal menen. Bilip kalıp ayıvay jürögüm oğurup eç ele unuta alvay keleyim. Jaman kıynalıp kettim. Em ne kılsam bulat. Üyüne ele barıp şerminde kılıp keleyim desem küyümü korkup jatam. Anca mınca nerseni körmemiş buluşuğuz gerek. Anca mınca nerseni okumamış buluşuğuz gerek. Kede adam şul caman işkıla, tamek çekken adam bağır. Kede bunu sizden jaşırın çürüp de. Kaçan da siz şunu tamek çekete kesin koysan, tığında gılata kesin koysanız al balki miyemi. Bundan giyin açığa çıkıp, korkboy, netbey, uyalvay, uşul işte gözümüz çakılıp kalış ıhtımal. Uşul sınarında yemi anı anca mınca nerseni bilmemiş ki salış gerek. Anı yemi şerminde kıldın, göğünüz şerminde kıldınız, ayal şerminde kıldınız, yemine payda tavas. Şunluktan anca mınca nesene ukpamışka, körmemişke salıp yaşağınğa tuğra gelet. Eğer de übülünü sıktap kalam deseniz, anda küyüğünüzdü jakşılamlar menen dost kılıngız. Jakşı nasaatınızı aytınız, jakşı sözü aytınız. Ha, birok anın ayıbını açıp şerminde kıla körübünüz. Kelecekte öylesiniz, baldarınız da öylesiniz. Alar menen küyüğünüzdün jaman jağını aytpay, jakşı jağını aşırıp jaman jağın jaşırgan hareket kılınız. Anan elbette abidna oor bolot, kıyın bolot, sino, birok emne kılabız, pendeken. Kebir adamlar şunda günögü barıp koyat, kede bilip günögü barat, kede bilbey günögü barat, kede bilip duruşunda işke barıp koyat. Adam pende. Şunduktan pendeni keşirebilgen bilişimiz gerek. Anı jaşı jaka ündögöndü bilişimiz gerek. Sizge emne payda tavasız da. Hazır bilmemişke salıp güyüğünüzü jakşı söz aytıp davat aytıp onda olağanınız jakşı mı je şermendesin çıkarıp uyat kılıp ajırashıp ketkeniniz abzel mi? Oylap görüngüz, tarazalap görüngüz da. Şonduktan ar daim bayağı birünün ayıbın açkanday payındası bolboşu ıhtımalı. Şonduktan güyüğünüzün ayıbın jakşırıp ile jakşısı davat kılıp düşündürü işlerini jürgüzüp akırın bayağı danışmanlık menen hikmat menen жакшылыкка чакырып койгонубуз абзел. Ассалому алейкум устазым. Мен жаман күнө кылып койдум. Ошол менен кыйналып жүрөм. Эмне беребиз? Аллах разы болсун. Адам ушундай. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, адам күнө кирпенде. Эгер де силер күнө кылбаганыңарда Кудай Таалам силерди жок кылып башка бир адамдарга жаратмак, алар күнө кылып күнөөсүн кечирип Kayra günü okulup, kayra günü ösün geçirip, kayra günü okulup, kayra günü ösün geçirip, şunlar adamları cevapmak, deyip aytkan. Adam balasının tabiatı şunday, günü okulat, unutat. Anan en negizkisi tovuğa alışıyoruz gerek, cevapkanına kaçışıyoruz gerek. Demek günü okulganda cüreğin ıyla atsa, sızda atsa, kaygırı atsa, kapalanı atsa, cüreğinde senin imanın var. Sen caş adamsın. Senin cüreğinde imanın sızda tutat, ıyla atat, kıyna atat, pende oygonda atat, pende moylonda atat. Günöğünüzü taşta da atadı. Şunduktan günöğünüzü taştanız. Caman işte taştanız. Tuğuğa kılınız. Jaratkanına kaytınız. İlanız. Calvarınız. Ekinci bu da işte kaytalavanız. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Men 3 yıldan beri namaz okuyum. Joluk salınıp jürüm. Solun albay jatam. Namaz okuyanda oranı okuyum. Kuday Taalam cengildik beresin. Joluk salınış o boyun etse. Prosto erk gerek. Bugün salınınız. Mınakı dar o baştanız. Жол салынам деңиз, өзгөрөм деңиз. Демек сизде жүрөгүңүздө ушул жолук салынбай жүрөм, салынышым керек деген жүрөктө бир түрткү бар. Эрк керек эми сизге. Ушул кадам керек. Ушул кадамды ташташ үчүн адам өзүн өзү тарбиялаш керек. Келиңиз, тез баштаңыз, тез жолуңуз салыңыз, Кудайга кайтыңыз.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bizge berilgen uwagt ushintip ayagyna jetti deşet, urmattuu telegörüşçüler. Keyinki efirlerde joluqqanca sak salamatta qalıñızdar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.